Кулатов кичи районундагы Батыш базарынын ордуна аллея куруу боюнча мэриянын буйругу күчүнө кирип, соода түйүндөрүн бузуу иштери четинен башталды. Эң алгаш Нирвана кафесинин аллеянын курулушуна тоскоол болгон бөлүгү алынып салынды. Бирок кафенин ээси каршылык көрсөтүп, бузуу иштерин токтотууга аракет кылды. Кафенин ээси тосмону алып салуу боюнча эскертүү кеч берилгенин айтып даттанат. Эгер эртерээк билдирилсе, өзүм эле алып коймокмун. 27 декабрда гана эскертүү кагазын алдым дейт. Бардыгы макул болсун. Биз каршы эмеспиз. Жок, мейли макул 12 эл бардыгы президенттин дагы элге башы ет. Сен да элге башы етсиң. Элден сырткары эчтеке кыла албайсың. Мыйзамга башы ет. Жалпы эл жаңы жылдын алдына эле келдик. Кичине кое турсаңыздар 12-сине келип калат. мыйзам болбойбуз. Мыйзам болбойбуз. Бузуу иштерине соода күркөлөрүн иштеткен соодагерлер да нааразычылыктарын билдирип чыгышты. Алар жумуш орундары жок болгондуктан аргасыздан иштеп жатканын айтышты. Башка жактан жаңы орундарды түзүп берүүгө да макул эмес. Аллеянын курулушун 2025 жылга чейин токтотууну суранышкан. Булардын бардыгын арандай талага кантип таштап койсуңар? Бир жерде место көрсөтүп, анан кийин чыгарып эме кылсаңар болбойбу силерге, балдар? Мэриянын маалыматында аталган кичи райондо шаардын муниципалдык менчигине кирген 850 метр жерде жайгашкан соода түйүндөрү алынат. Тактап айтканда, бул жерде 85 ижарачы бар. Бузуу иштери нааразычылыктарга карабай уланат. Эскертме алган болчук, жетишпей атабыз деп айтып атышат. Биз текеден башташ керек экен, азыр ортодон баштап анда калсак анда эл арасында туура эмес түшүнүктөр болот экен, тандап мамиле кылып атасыңар деп. Ошон үчүн эң чекеде ушул экен, чекеден эле баштап атабыз. Азыр болуп жаткан иштин бардыгында мыйзамдуу. Аталган базарда иштеген 100дөн ашык соодагер жумушсуз калуу коркунучунда турат. Азырынча соодагерлердин жаңы орду боюнча чечим кабыл алына элек. Ушул 3 микрорайон бар эмнеде. Көлөкөн, Анар, мына Западный, Кулатов. Окшош эле. 3 микрорайонда билесиздерби канча? 40 миңге жакын адам. Сиздер билесиздер. 40 миң адам. Мына Западныйдыкы жашоочулар. Ошол элден бизге мына канча жылдан бери айтат. Ушул территорияга бизге бир басып жүргөнү сквер. Мына анча-мынча телевидениеден көрүп атасыңар. Жашоочулар айтып атат, мына бары картаңдар, биз чыгып база турган жер жок. Кичине отуруп эсере турган жер жок. Сквер кылсаңар, ой, ошолор отурат, өйүшкөндөр отурат. Зачем кереги бар? Шаарда деле ошондой болуп атпайбы? Шаарда каерде ошо алкаштар? Навай паркта деле ошондой. Эч кандай скверде алкаштар отурган жок. Аллея үчүн 30 миллион сом каражат бөлүнгөн. Ал 3 этап менен курулмакчы. Баштапкы баскычында Нирвана кафесинен Акне супермаркетине чейинки аян жашылдандырылып, отургучтар орнотулат. Экинчи этап кичи базардын сырт тарабынан 20 метр аянтындагы соода күркөлөр сүрдүрүлмөкчү. Үчүнчү этабында Барсбектин эстелигинин айланасы көрктөндүрүлөт. Ажибай Паздин уулу, Алишер Нышанов, Т-Медиа.